Ооруңду жеңилдетип алуу үчүн, онтогон жан дүйнөңдү жазуу үчүн, ойлордон тынчтык издеп табуу үчүн бир тууган шерик экен кубаттаган. Кара Кулжа району Кара Кочкор айылынын ардактуу тургуну, төрт кыз, бир уулдун мээримдүү камкор атасы, баа жеткис байлыгыбыз, бир тууганыбыз Сарбаев Өмүрбекти 5-март өздүк майрамы, кутман курагы менен куттуктайбыз. Кыйын күндө кулатпаган мунарам, силер менен үзүлгөндө уланам. Бир туугандык асылдыкты сездирген силер болуп калганына кубанам. Жамандыкты жашырган да бир тууган, жакшылыгым ашырган да бир тууган, Жараткандан жан боорума болсун деп жакшы күнүм чакырган да бир тууган. Турмушумдун так аткарып талабын, турсундайым жаздай жаркып жамалың. Бүркөлсө күн, кайра эртеси ачылат, бүркөлбөсүн бирок сенин кабагың. Тартуулап көп тагдыр таттуу жемишин, түк сезбегин көңүл чөгүп кемишин. Жашоо өзү турат дешет сыноодон, жароо керим арбын болсун жемишиң. Баа жеткис байлыгыбыз, көн өрбөс кенчибиз, бир уяда чоңойгон бешиктешибиз, уялашыбыз, сага чыныгы үй бүлөлүк бакыт каалайбыз. Балдарыңдын бактын, жакшылыгын, сый урматын көрүп, оору деген онтону билбей узак жаша. Бул дүйнөнүн бар жакшылыгын, ооматын көр. Басканың байсалдуу, түбөлүгүң түз болсун. Ар дайым бактыбызга бар бол деп бир тууган акелери Рустам, Бактыбек, Доолатбек, Нуржигит, бир тууган эжелери, жеңелери куттукташат. Баракелде, азаматсыздар! Айтылган аруу тилектер орундалсын. Жогорудагы жагымдуу музыкалык чыгарманы туулган күн ээсинин урматына жаңыртабыз. Бала чактан бирге болуп, дайым өткөрдүк биз жашоо убагын. Кайгы толсо да, майрам болсо да, ынтымакта жүрүшөт дайым бир атада.